Саламатсызбы? Саламатчылык. Менин атым Рамазан, Ынтымак телеканалынан. Документтериңизди текшергенге чейин мен сизге мындай жол белгилерин көргөзүп турайын, макулсузбу? Келиңиз. Бул кандай жол белгиси? Билбейм. Айдоочулук боюнча канча жылдык стажыңыз бар? 2 жылдык. 2 жыл. Окуп алдыңыз беле же сатып алдыңызбы? Окуп алгам. Кайсы жерде окудуңуз? Ноокатта окугам. Ноокатта окуп алгансыз, э? Өзүңүз Ноокаттан болосузбу же Аравандан? Мен Аравандан болом. Аравандан болосуз, Ноокатта окудуңуз? Ооба. Бул кандай жол белгиси? Билбейм. Мейли, буга кайтып келебиз. Булчу? Муну дагы билбейм. Булчу? Билбейм аны дагы. Билбейсиз, э? Бул? Билбейм аны дагы. Бул? Муну дагы билбейм. Сиз мен менен тамашалап атасызбы же атайын Жок. кылып атасызбы? Бул? Жок, мен телевидение тартып эле койгон, мен шашылышмын. Жок, мына. Билбейм. Билбейсиз, э? Жок. Бул? Жок. Мейли, мындай кылалы. Мен сизге айтып коеюн. Бул эскертүүчү белги. Билесиз, э, негизи? Билесизби, үч бурчтук эскертүүчү белги экенин? Самолет бар деген белги, э? Жапыз учат деген белги экен бул. А бул болсо акча алуучу парковкалар, платная парковка деген. Эстеп калдыңызбы? Азыр мен кайра сурайм сизден, э? Акча алуучу. Бул капталдан соккон шамал деген. Капталдан соккон шамал эскертип атат. Бул жер болсо эс алуучу жай, а бул болсо көзү азиздер өтө турган жол белгиси болуп саналат. Эми башынан кайталап коелу ошо. Келиңиз. Самолет. Учуучу. Бул кандай экен? Билбейм мен азыр. Булар Азыр вообще айттым, сизге кирбейт жардам берип мээге. атам. Мээге кирбейт азыр. Эмне экен бул? Айта бериңиз, айта бериңиз, жардам берип атпаймынбы, айта бериңиз. Жок, мээге кирбейт азыр, серьезно эле. Мейли, буга өтөйүн. Бул Жок. билбейсиз, э? Жок, серьезно эле.